Бишкектеги 1-май райондук сотунда Кримтөөлү Азиз Батукаевдин абактан мыйзамсыз бошотулушу боюнча соттук отурум 29 ноябрга жылды. Бул тууралуу Атамбаевдин жактоочуларынын бири Замир Жоошов билдирди. Бүгүнкү соттук отурумга эки айыпталуучу келбегендиктен отурум 29 ноябрь саат 15:00 жылдырылды. Буга мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин отурумга келүүдөн баш тарткандыгы жана Батукаевдин түрмөдөн мыйзамсыз бошотулушуна байланыштуу кылмыш ишинде шек саналып жаткан улуттук гематология борборунун мурдагы жетекчиси Абдухалим Райым Жанов ден солугуна байланыштуу соттук отурумга келбей калганы себеп болду деп билдирди жактоочу Жоошев. Эске салсак, Кримтөөлү Азиз Батукаев 2013 жылы айкыз илдетке чалдыкты деген негизде мөөнөтүнө мурда түрмөдөн чыгып Орусияга учуп кеткен. Ички иштер министрлиги быйыл бул боюнча кылмыш ишти кайра тергеп сотко өткөрүп берген. Өкмөт мамлекеттик массалык маалымат каражаттарын бириктирип, корпорация түзүү маселесин кароодо. Максат – бюджет чыгымдарын оптималдаштыруу. Бул тууралуу жогорку кеңеште 2020 жылдагы бюджеттин долбоорун кароо учурунда вице-премьер-министр Алтынай Өмүрбекова билдирди. Мамлекеттик басылмалардын чыгымдарын азайтуу сунушу менен депутат Дастан Бекешев кайрылган. Мамлекеттик массалык маалымат каражаттарына жумшалчу чыгашаны кыскарталы десек, силер тескеринче ушул жылда 40 миллионду пирамидага, 5-чи каналга берип атасыңар. Кийинки жылда 10,5 миллион доллар кетет экен. Ошонун ичинде Кабар агенттигине 22 миллион сом, ЛТР Мир телеканалдарына 552 миллион сом, журнал гезиттерге жана коомдук телеканалдарга 80 миллион сом жумшалат экен. Кыскартпайсыңар ошону, деп айтты депутат. Вице-премьер-министр Алтынай Өмүрбекова бул кыскартылгандан кийинкиси экенин, облустагы гезит телеканалдар оптималдаштырылып, медиа борбор катары түзүлүп жатканын билдирди. Анын айтымында Кабар 5-чи канал жана башка мамлекеттик маалымат массалык каражаттары бир корпорация катары түзүү каралууда. Маданият, маалымат жана туризм министри Азамат Жаманкулов июль айында мамлекет республикада 34 райондук гезитти каржылоону токтотуу ниетинде экенин айткан. Бишкекте 2022 жылы Катарда өтө турчу дүйнө чемпионатынын таңдоо турунун тайпалык этаптарын алкагында 14 ноябрда Бишкектеги Дөөлөн Өмүрзаков атындагы стадиондо Кыргызстан менен Япония беттешти. Оюн 0-2 эсебинде япондордун пайдасына аяктады. Кыргызстандын футболчулары япон оюнчуларына каршы жакшы оюн көрсөткөнүн башкы машыктыруучу Александр Кристинин билдирди. Оюнчулардын жакшы ойноп баштары турган иш. Балдар алгачкы мүнөттөрдө татыктуу ойношту. Гол киргизүү учурларда япондордун курамасында эле көп болду. Оюнда ар кандай болот. Алар гол киргизди, биз киргизе албай калдык. Биз дагы, алар дагы катачылыктарды кетирдик. Бирок абдан сапаттуу оюн болду, деди машыктыруучу. Кыргызстан F тайпасында Таджикстан, Япония, Мьянма жана Монголия менен ойноп жатат. Буга чейин кыргызстандык футболчулар Таджикстанга 0-1 эсебинде утулуп, Мьянманы 7-0, Монголияны 2-1 эсебинде уткан. Япониянын бул жеңиши командалардын тайпалык баскычын өзгөртпөдү. F тайпасында Япония лидер деген калса, Кыргызстан 2-нчи орунда калат. Таджикстан 3-нчү сапта турат, себеби Таджикстан Мьянмага 4-3 эсебинде жеңилди. 19 ноябрда Борбор калада дагы бир беттеш өтөт. Бул ирет Кыргызстандык курама командасы Таджикстан командасын өз таласында тосуп алат.